Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кармаган туткан орозоңуздар кабыл болсун. Аллах Таала баарыбыздын күнөөлөрүбүздү кечирген болсун. Мына бүгүн Ош Сити чайханасына жарнамага атайын метро Братиславскаяга келдик. Бешинчи выходтан чыгып, бир 5-6 мүнөттүк жөө жол экен. Мындайынан келгенде бул жакта биз көп нерсеге тартканбыз. Тройка дүкөнү бар, өзүнүн кыргыздардын кийим дүкөнү. Бул мына эт саткан дүкөндөрү тартканбыз. Бизден алсабай туруңуздар, бирден лайк басып коюңуздар. Кенен толук чыгарылыш кылмакчыбыз. Бул жерде бир ондой бир кабинасы бар экен да. Аябай кенен экен. Кыргыз үйлөрдү коюптур темирден, аябай кооз жасалганы менен кызмат кылууга даяр. Ооз ачарларды, тушоо той, чакан, ушундай корпоратив иштерин дагы өткөрсөңүздөр болот. Башка жактарга салыштырмалуу жөндүү, арзаныраак, чөнтөкпап кылып беребиз сенден келсе деп айтышты, туугандар. Ошол ооз жабаргача иштешет экен. Ооз жабарга дагы, ооз ачарга дагы келип, жыргап, чай пай ичип кетсеңиздер болот. Тамактардан сочный экен, козу грилдери бар экен, туугандар. Козу грилден заказ берип, той тамашага заказ берсеңиздер болот, келип ушул жерден жеп кетсеңиздер болот. Доставка жолдордон каралган, парковкалар ушул жерлерге койгонго болот. Парковкасы бекер экен, туугандар. Парковка бекер, мына кеңири. Анан Муслим Фобо деген дагы ачуу тамактары менен могу жерде дунганский кухня бар. Андан келип жүрөбүз. Бир туугандар саткан ошол Муслим Фобонун жанында экен да, мындай айтканда, экси наркы берки ушул жерлерге коюп кире бересиздер. Мына чайхана Ош деп ушул жерден чыкканда эле экинчи кабатта. Бизден алыстай туруңуздар анда. Кеттик. Мынакей агабыз бизди күтүп алды. Умар агабыз, ассаламу алейкум. Салам. Иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасызбы? Жакшы. Агабыздын өзүнүн YouTube баракчасы бар. Мен бул жака коюп койгон болом. Кирип катталып койсоңуздар болот. Эл менен амандашып баштай беребиз анда. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу көрүүчүлөр, баарыңыздар амансыздарбы? Туугандар, метро Братиславский жакын жери, улица Братиславский 27. Ошол жерде жайгашканбыз, экинчи этажда чайхана Ош Сити. Дайыма сиздин кызматыңыздарда. Могу Рамазан айында 24 саат иштеп атабыз. Эртең менен саат 10дон эртең мененки саат 5ке чейин иштеп атабыз. Ооз жабырга чейин. Ооз жабырга чейин. Дайыма сиздердин кызматыңызда даярбыз. Так что келиңиздер, бизде кабиналар бар. Азыр кабиналар бир катар көрсөтүп өтөбүз. 25 адамга, 30 адамга чейин биз смело кабыл алабыз. Так что келиңиздер, туугандар. Андан биз Түндүктү көрдүңүздөрбү? Жайлапсың бирокчу. Ош Сити прям Ош кирсеңиздер, Ошко кирген болосуздар. Ошту чагылдырган мындай сүрөттөр тартып койгонсуңар, эмне эле булар? Сүрөт да. Бул фотообой, полностью заказной келген Обой, фотообой. Каждый кабинада бар. Адам көп. Адам чындыгында көп, көз тийбесин. Азыр ооз ачар бүтүшү менен кирип келдик да. Да, алхамдулилла. Элдин баары уже туруп жыйнаштырып аткан учуру да. Мына бул чоң залы. Бул жактар зал, ушул жерлерчи. Канча адам батат залга? Канча адамдык мындай той Залга өткөрсө болот экен? Залга чындай эсептебеппиз. 60 адамдан плюс, 60 адамдан жогору батат зал. Кабиналар кошкондо вообще көп болуп кетет, да? Кабина кошкондо вообще көп болот. Канча адам качан батат? Полный. 8 кабина. Могу количество эсептеген жокпуз. Но жакшы эле адам эме кылабыз, кабыл алабыз. Эң кабинанын эң көбү да, короче, 25тен 30га чейин кабыл алабыз да. Банкетный залдар бар, еще там көрсөтөбүз бар жактан. Кеттик анда. Бул жерде чакан банкетный ушундай, кандай десем, чогулуштар болсо, бир чакан жааматтар болсо, отурса болот экен. Мындай бириктирип берет экенсиз да? Ооба. Ооба. Бизде бул азыр мындай болду да, шейх. Кабиналар батпай калып, ушу залга чыгардык. Залдан банкетный кылып зал. А так кабиналарда отурмак. Банкетный залда бар. Азыр көрсөтөбүз. И андан сырткары болсо залга эме кылып калдык. Заказ көптүгүнөн кийин, алхамдулилла, жакшы болот. Поварлар, канча повар кызматка даяр азыр? Так, поварлар, алты повар бар. Баардыгы даяр. Но бир аз билесиз го, орозодо мындай одновременно бир Одновременно, ооба. Ошондо бир аз запар болуп калат. А калган убакыт, алхамдулилла, жетишебиз. Жакшы. Жакшы, тамактар пока что Козу грилдери дагы бар экен, а? Козу Жакшы. гриль. Мына. Калып. Бул жакта бир жамаат отуруптур. Ооба. Серкинчектери чай ичип отурса болот экен өзгөчө, мындай, э? Могу жерге келдиңизби? Тартып көрөйүн, э? Ооба. Тартпайсыздар, тартпайсыздар. Ооба. Парочкада келип отурса болот. Эй, боз үй, мына боз үйлөр. Кыргыз үйлөрү мынакей, темирден кичинерээк форматтагы кыргыз үйлөрү бар экен. Адам болсо керек бул жакта. Эй, бака, ассаламу алейкум. Бир тарда тартсак болобу комнатаны же болбойбу? Тим эле карайын. Хорошо, эмес. Майда майда балдар өтө көп. Озурчарга семейныйлар көп келиптир, э? Ооба, ошондой. Канча адам отуруп чай ичсе болот, аш баш жаса болот? Сегиз адамга чейин батат. Сегиз адамга чейин, э? Кичинекей эме да, бирок. Эки кыргыз үй бар экен анда, э? Эки кыргыз үй бар, э. Жайлапсыз. Мындай дизайн өзүнчө өзгөчө экен, бирок чындап, мына кара, уютный. Люстра, лампочкаларыңыздан башкача. Бул жерден азыр бир жамаат отуруп. Бул жерде да еще банкет бар болчу. Козу гриль азыр заказ кылдылар. Козу гриль жеп кетишти. Азыр турушту. Ооба. Пол мына жергиликтүү эл дагы көнүп тур да, мында орустар, башкалар деле, мында. Реально. Башка улуттар деле келди да. Ооба, башка улуттар да бар. Көп келет. Тажиктер, өзбектер, кыргыз, өзүнүн кыргыз туугандардан сырткары башка орустар көп келет боюнча күндүзү күнү. Бул да болсо тамактын даамдуулугунан да. Ооба. Кухня тарабы бул прозрачный эле, мындай айнегинен барып карасаңыздар деле болот болчудай экен да. Тазалыктар жакшы. Алхамдулилла, жакшы. Көргөзүп коелукпа мында? Азыр сырттан эле мындай тастап. Мындай кылып, мындай көрүп койгула. Ушул жактан бул жагы холодный цех, бул жагы горячка. Наркы тарабы уже канча казан бар? Заказный аш, куурдак, заказной тамактар канча казан бар? Беш казан бар. Беш казан бар, э? Беш казан бар. Плов эме болот, бирөөсү только шорпо болуп, калганында плов даярдайбыз. Бул жагы тандыры бар экен. Бул же шашлыктар жасайт окшойт бул жакта. Азыр бул шашлык иштеп атат. Биз шашлык эме, могу мангал заказ бергенбиз. Могу современный мангалдар бар азыр, сразу фильтрный эме, ошондой. Буга просто запрещенный эме кылып калып, потому что угольный бар же мүмкүн эмес экен. Азыр ошо башкачасы заказ берип келет, иншалла, андан кийин эме чыгат бизде. Козу гриль кандай экен? Бир эки Азыр биз козу гриль жедик биз, э? жедик, өтө сочный, өтө мощный мындай. Жакты. Башкача, даже май жебейт элем, майын жеп мына там. Башкача мариновка болуп тур да. Действительно сонун болуп тур. Биздин чайкана, чай жеңиздер, өтө сонун. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кары агабыз, ассалому алейкум. Эл менен амандашып, бир эки ооз азыр. Ассаламу алейкум рахматуллах баракатух. Урматтуу мекендештер, кыргызстандыктар, бир туугандар. Албетте, бир тууганбыз. Куранда «Иннамал муъминуна ихватун» деп айтат. Момун мусулман бири бирине бир тууган деп айтат. Биз дагы 2-3 айдан бери, бир айда 3 ай болуп калды. 2-3 айдан бери ошо Москва, Орусиянын борбор Москва шаарында конок болуп, элге, журтка, динге кызмат кылып жүрөбүз. Өзгөчө мен молдо калкы тамакты жакшы көрөбүз да. Каерде чүйгүн тамак болсо, жүгөр молдолор жерде болот. Анан бул Умар таксыры, Умар таксырыбыздын «Ош Сити» деп, Оштун жүрөгү деген сөз да, Сити деген сөз жүрөгү деп чайкана ачыптыр. Аябай даамдуу да. Алла ыраазы болсун. Аябай. Оозубузда калды, дамылай жеп кетти, анан жеп, аяп, баарын жеп койсом болот эле, бирок аяп үйгө салып алдым неме менен, таксылар менен, шериктер менен жейли деп. Өтө даамдуу экен, мекендештер, келе намазканасы бар экен, даараткана, ошо жакты мага. Кеңири келип кафелерге барсаң, кысылып намаз окуйсуң эле. Таш тар жерде алиги аш жегичтер, кең жерде муш деген сөз бекенден. Ошо Умар таксырдын чайканасы өтө сонун экен, тамактары даамдуу экен, кыргыз үй турат, мына как Кыргызстандагыдай. Келгиле, мекендештер, оозду ачкыла, ооз ачкандан кийин 11 ай ушул жерде боло бергиле. Ийгилик, бактылуу болуп, ооматыңыз берсин. Алла буюрса, агарып көгөрүп, бактылуу болуп, мына таксыр иштен ийгилик, ооматыңарды бере берсин, бактылуу болот. Баарыңызга рахмат. Алла ыраазы болсун, алла. Ишиңиз ийгилик. Рахмат. Кыскасы, баардыгына жакты. Бир капа сен коюп калсын. Отур. Ооба. Козу грили, тамактары чынында жакты. Шорпосунан ичтик. Кабина. Өзүнчө кабина экен, а? Канча адамдан батат деп кабиналарыңызга? Беш кишиден жогору, беш кишиден баштап 30. Садик барбы дейм да мына жерде, а? Вообще, костюмесинде. Может, Семейныйлар көп экен да, а? Кичинекей аял кишилер келсе, могул жактан намаз окуйт. Алла ыраазы болсун, эй. Аял кишилердин намазканасы барбы, а? Ооба, аял кишилер отдельный. Алла ыраазы болсун, ака. Жайлапсыздар. Көп жерде эми эже карындаштар жана неудобный болуп калат экен да. Алла ыраазы болсун, жакшы. Жакшы эмес. Бул жактан азыр адам чыкты окшойт. Эми мечиттин сүрөттөрү түшүрүлүптүр бул комнатагачы. Комнаталарыңыздагы, кабинаңыздан өтө уютный экен, а мына. Фотобой бар. Дизайндар менен жасапсыздар да, а? Жайлапсыз. Молодец. Бул жактан эки Бул жакта отургандар, бул жакта отургандар. Тамактары жакшы экен, таксыр. Телелери жакты. Бүгүн бир аз запор болуптур бирокчу. Айып этпейсиздер. Бул жакта дагы, чакан, кандай вип комната? Вип деп коет, вип бала. Канча адам батат эми жанагы? Бул жерге бир 15 адам батат. 15 адам, а? 15-18 адам чейин батат. Тапчандарга отура албайм дегендер болсо, столдор. Стол үстү менен, стол стулдар бар экен. Кандай? Бул жак детский зона болуп кетти го. Детский зона, мечит, намазкана эле жана, а? Жыйналып туруп, детский зона карасаңыз. Кара, биздин келечектер отурат, ойнойт. Молодец, кыргызчаны көбүрөөк үйрөтө берелик. А бул жакта мужской, женской и детский. А, бул детский экен да бул. Детский. Бирокчу мындай көз тийбесин, көп нерсени жакшы жасапсыз. Детский зал, бул жак Детский женской, уборный. мужской. Бул канча айдан бери иштеп атат эми, Мумарак, бул жерчи? Негизи көптөн бери иштеп атат чайкана. Эми биздин колубузга өткөнгө биз 3 ай болуп калды, 3 айдын жүзү болду. Азыр колонка молонкалар жок буякта азыр, а? Кандай музыка сузука жок дегендей. Без музыка. Анан бир нерсени айтып өтөлү, шейх. Көбүнчө чалаттар карта ойносо, ичимдик барбы дегендерге категорически запрещено. Туугандар, кимде ким может келип тынч отуруп кетсек, мындай лишний там эме болбосун, тополоң болбосун десеңиздер, биз дайыма сиздердин эмеңиздер, эшигибиз ачык, келиңиздер, туугандар. Музыка абсолютно болбойт, запрещено, ичкилик болбойт. Ошол андал тамак, иншалла да, дайыма кызматтабыз. Мына уйду да келтирипсиз. Мына уйлар чыгып калыптыр да азыр, а? Алар под заказ келгенде, ошону биз эми заказ, готовим да? кылабыз, ооба, под заказ. Келтирип, уже Москвада жүрүп билбей калыппыз да көп нерсе чыкканынча. Өтө жакшы. Тамактар, канча кыл тамактар бар сизде, баалары кандай, программаңыз кандай? Көргөзсөлү, а? Көргөзөлүк, а? Ооба. Программа аштарына. Так, мына, бисмилла, баштап. Эми бул жактары салаттар, 240, 280 деген салаттар экен, туугандар, бул эки үч. Насчет цена боюнча базовый цена. Вот реальный базовый цена. Мына, көрүнүп атабы маселен, самсалары бар экен, өзгөчө кичинекей самсалары, чоң самсасы дегендей, блинчиктери, лепешкалары, казы, чучук, эми нарезка, овощи полный бар экен да. Мастабалары 300дөн, 300дөн дейт, 290дон пельмендери, 280 чучарасы, мастаба 260 дейт, 280 лагман, национальный. Көзө шорпо. Каза, ооба, көзө шорпо. Көзө шорпо 330 экен, арзан экен, а? Ооба. Арзан экен. Уйгур 320, ошондой 350дөн бар экен. Плов бар экен, Ош өзүнүн фирменный плову бул, а, өзүнүн, Аха. а? Плов ташкентский. Мына, заказной тамактарыңызга өтөлү беле. Кыскасы, баардык чакырып алган тамактын баары бар Жаңы экен да. десеңиз, ооба, билечи. Кайсылар? Как калды? Могу ачсаңыз. Крышкабы? Крылышко кирди. Бул барбы азыр? Ооба, бар. Крылышко чыгып атат. Вообще сонун чыгып атат. Соус менен подавать кылынат. Жакшы аябай. Эт ценасы дагы жакшы. 250дөн. Адалдыгына жооп. Ооба. Калса. Адалдыгы бисмилла баары жакшы. Анан алты үчтүк болот. 350. Алтысы 350. Шашлыктары? Шашлыктар бар. Эми шашлыктын пока что азыр эки түрү бар. Из-за того, что мангал кичинекей бизде. Кийин стейк баардыгын кошобуз. Заказной аштары, туугандар. Чайханский плов дейт. Плов. Бул эми кандай? Девзар болуп калды. Чайханский девзер болуп кетти. Баягы кызыл күрүчтөн. Өзгөнский да? Өзгөнский. А могу болсо? 2800дөн. 2800дөн, ооба. 2600 могу лазер. Бул мына койдун дүмүнөн жананар Ооба, кошот да? кой, баранина. Мынучу, бунуңузчу? Болсо говядина болот. Говядина болот, а, Ташкент. Изюм там, нохот, баардыгы салынат да. Ачуу эт дагы бар экен да, Ачуу эт 2500. Килограммы го 2500, а? Ооба, килограммы. Эми ортодо еще эме бар. Мына, козу кирилге өтөлү, а? Козу кирил, мына. 1600дөн. Килограммы го? Ооба, килограммы. Пышканы эти да, бул, а? Биз ошо, ооба, алып келебиз, тартып сразу салабыз. И вот дымдама и пирожок. Дымдамалар дагы бар. Кыскасы, заказды ачтым. 4-5 түрү ушул жерде бар, Эми туугандар. могу барга келсек, барга бир катар келсеңиз, Бар жана келгенде толтур эле негизичи. Бар уже Көп болуп, пустой болуп калды. Вообще запар болуп, баардыгы Кока Кола, Пепси, вот бүт баары Кыргызстан суулары. Натактайдан башка баардыгы Кыргызстан суулары. Алымдарыбыз менен ушул береке кут келип, мына чай ичкен насип этип калып, чындыгында буга чейин мындай болбоду эле деп атат да, мындай береке. Жанагы эл деген эме толуп калды. Алла ыраазы болсун домуларыбыздан. Торттор, шириндиктери бар экен, а? Ооба, десерттер бар. Десерттери бар экен, мына. Булар да түйүп калып, карасаңыз. Өзүбүздүн кыргыздар үйдө жасашат деп, Ооба. а? Домашний да булар. Өзүнүн цехтери бар, эми үйдө эмес, өзүнүн цехтери бар. Домашний цехтери. Вообще сонун. Суулар, мына суулардан эмне? Өзүнөн чыгып калды. Бул Тажикстан суулар. А, Тажикстан суулары. RC Cola деп коет го ошондой. Кыскасы, мекендештер, агабыздын чайканасы кызматка даяр. Эртең мененки ооз ачарга чейин иштейт. Күндүзү канчадан башталат? 10дон башталат. А, эртең менен 10дон башталат, Эртең а? менен 10дон баштап, эртең менен кайра 5ке чейин. Заказной тамактарды кабыл алат. Ооз ачарга, ооз жабарга келип, ушул жерден курсакты тойгозуп, жыргап, намаз окуп, намаз кылгандан кеңири эс алып келсеңиздер болот. Бизде анан отдельный курьерибиз бар десеңиз. А, бир курьер. Кандай болот? По району бесплатно доставка. Ушу район ичи. Ооба, Братиславский, Любиного чейин доставка кылабыз. А. Анан дальше уруктан болсо, кошо демесин платный кылабыз. А, заказной тамактарга Анан да. чоңураак эси гриль заказ кылсак, гриль заказ кылсак болсо, Москванын любой жерге доставка кылып беребиз бесплатно. Козу гриль ар дайым болобу сизде? Да, килограммында келип порционно жесе болобу? 7 килограммдан жогору эме кылыш керек. Заказ кылыш керек. Заказ 7 керек. килограмм, ооба, потому что невыгодно болуп атат чынында. Койду биле саласыз. Күндөн күнгө эме эт көтөрүлүп атат, кымбаттап атат. Ошого заранее бирок айтып туруп, биз тияктан, бизде дайыма бул жерде болбойт. Козу грилиңиз целый болуп пышабы сизде, подарка жанагыларга же кандай? Эми Же жиликтерине сап коюлган кандай? 7 килограммдан 18 килограммга чейин. 18 килограмм жогору уже кой болуп калат, уже катуу болуп калат, бышпай калат. Же мындай красивый кылып берет го, мындай жанагы. Жана Сизби? Жана селечи. Жакшы. Чай ичип чыктыңыздарбы? Тамактары кандай экен? Кыйлыбыз кандай? Жакшы. Жакшы. Тургандай эле болду. Жакшы. Кеч столда чай ичкендей болдук. Эмне отуруп? Жакшы, көз тийбесин. Улантабыз. Ошол. Козу грилдерге доставкалар бар. Ошол мына жамаат болуп иштеген бригадалар болгон болсо, заказначтар заказ берген болсоңуздар, осы шаардан алып берип берет, кудай кааласа. Эми акчасын сүйлөшөсүздөр. Мына по району бесплатный экен, а дальше нары кичине тыйын кошулса керек аягычы. Ооба, бир аз тыйын кошулат, көп деле эмес, бир аз кошулат. Ошо жол келсеге, иншалла, баардыгын доставка кылабыз. Так что, туугандар, келиңиздер, 24 саат силердин кызматыңыздарда. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Көрүшкөнчө! Канал катталып, группалар менен таратабыз, жакшы комментарий жазабыз. Мурдаки чай ичкендер болсо Каналды коюп коюңуздар сөзсүз. Каналды описание коюп коеюн, а. Умма KG, сөзсүз каттаңыздар, иншалла, дайыма сиздердин кызматыңызда. Ассаламу алейкум. Көрүшкөнчө! Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.